Сиз армияга бардыңыз беле? Барбай коймок белем армияга. Ай, что? Армияга деген мен болгондо да морской службада болгом. Эй, Мурманскиде, түшүнүп атасыңбы? Кызыктуу окуялар болду беле? Конечно, кызыктуу окуялар көп болгон да. Биз армияга барганда, ай, орусча дегенде нөл болчубуз. Орусча вообще единицабыз жок болчу да. Дедтер деген «Кушать хочешь?» десе, «Кушать коч» дечүбүз да. Анан жооп берип атасың да орусча, ошону укканыңды, орусчалап атам деп, тигини туура сүйлөпчү. Кызыгычы, эң кызыгы, жаңы эле бардым да. Анан жаңы армияга барганда эле шашып бир жака чуркап баратсам, бир дедушка «Сюда иди» деди да. Анан чуркап жанына барсам, «Куда?» дегенин уктум да. Анан мен «Туалет» десем, чап эле оңкойгон түштүм да. Көрсө, «Родом откуда?» деп атыптыр да. Биринчи эмне деген сөздөрдү үйрөндүңүз? Армияга барганда эң биринчи, биринчи айда сөгүнгөндү үйрөнөсүң да. Сөгүнгөн шатыратасың атаң көрү. Түрү менен үйрөндүк го, чиркин. Жок, анан орусчаны нормально үйрөнүп келдиңизби? Андан кийин анан орусчаны эзбедик. Анан бирөөнүн да бир да сөзүн калтырбай үйрөндүк да, бүт эзип кой себеледик да тим элечи. Ар бир орусча сөздү билем да мен деген азыр. Ата, жөнөкөй эле сөз, облака деген сөз эмне экенин билесизби? Облака? Облака деген бир болсо алманын согу болот да, болбосо облака деген орусча сөз жок.